Билесиңерби, бир кино бар, бирок аны 100 жылдан кийин гана көрө аласыздар. Ал фильм толугу менен тартылып бүткөн, даяр, бирок ал кинону 2115-жылы гана көрсөтүлөт. Камера, начали. 2015-жылы актер Джон Малкович менен режиссер Роберт Родригес экөө эксперимент иретинде бул фильмди тартышкан, бирок аны көрүүчүлөр бир кылымдан кийин гана көрө алышат. Фильм азыр Францияда атайын темир сейфте сакталып турат. Бул сейф автоматтык түрдө так 100 жылдан кийин гана ачылат. Фильмди азыр эч ким көрө элек, анын сюжети дагы сыр бойдон калууда. Азыр интернетте бул фильм тууралуу атын гана билебиз, «100 жыл» деген кино жана үч тизери бар, бирок ал тизеринен деле сюжети түшүнүксүз. You're late. You miss me that much? Must be terrible for you. Ушундай жана башка кино туурасында кызыктуу маалыматтарды алуу үчүн менин Инстаграм баракчама катталып коюңуздар.